Менин артымдагы ошол үйдүн чатыры көрүнүп турган аймак бул Тажикстан, мен турган жерден 1 чакырымга жетпеген аралыкта турат. Ал эми менин алды жагымда Баткен районунун Кызыл Бел айылы. Бул жерден 3 чакырымдан алысыраак аралыкта жайгашкан. 2014 жылы мына ушул чек арага жакын жердеги какырап жаткан талаага Кызыл Бел айылынын тургундарынын 120'ga жакын адамга жер берилген. Бүгүнкү күндө 7 жыл аралыгында 120 кожолуктун бүгүнкү күндө 30'dan ашуун адамдар бул жерге көчүп келип, там салып, мынтип жашап жатышат. Бирок жашап жаткан учурда да бул жерде эч кандай шарт жок. 7 жыл өтсө дагы бүгүнкү күндө свет, жөнөкөй эле жолу дагы жок. Бирок бул жердин тургундары негизги эле максаты ушул Кыргызстандын чек арасын зым менен болбосо дагы ушул жерде жашап, тосуп, ушул жер Кыргызстан экендигин аныктап туруу максатын коюшкан экен. Чек араны коруйук деп, ушу Тажик менен Кыргыздын территориясын бекитейик деп, ушинтип иштеп, үй жайларды кылып, башка эмне кылайык? Күнө күнгө кирип эле келатат, элди коруп шеттерде топтоп айылдын статусун берсе ошо айыл деп шетте калайык дейбиз да, бала чакаларды шеирде жайлап. Жолу начар, свети жок, суусу жок, элдер кандай болгон күндө да чек арабызды бекемдеп жерибизди сактап келе жатат да. Эгер биз бул жакка жашабай калсак, тажиктер мына 500 метрден аракта жашашат да. Чекеден чыгып келип баягы чек арада конфликттер болот да. Ошондуктан биздин элдин патриоттуулугу, биздин элдин акылмандыгы десе болот, күч кайраттуулугу бул чек араны бекемдеп чек арада отурганы. Мына жер айылга жакын экен дагы, өздөрүнчө мынтип бир бала кылып жашап атат да. 60 мына жакта 600 кожолук алы. Өзүң көрүп келсең керек, алы кыймылдаганыбыз жок да. Себеп мамлекеттен биз суранат элек. Эгерде бизге бул жардам, трансформатор керек, свет жетиш керек. Суу кудага шүгүр алеги таза суубуз жетип калды. Көрдүңүз, бул немеде жок, башка жерлерде жок. Эл жашабаган жерге таза суу жетип калып тур деген сөз. Мына биздин кичине кызыбыздын немеси менен, демилгеси менен ана ушу таза суубуз барып калган. Ушул жерге 600 кожолукка жер бөлүп бергенбиз чек араны бекемдөө максатында. Ошол элдерди эртерээк жайгаштыралы деп ушул долбоор менен таза суудун централный линияны жеткирип 500 кубтук резервуарды куруп койдук. Себеби эл биринчи келгенде суу болуш керек да, суу менен курулуш курат, суу менен жашайт, анан свет болуш керек. Ошондуктан ушу чек араны бекемдөө максатында алып келип койдук. Очередьте турган 500-600 кожолук болгон үй салуу үчүн. Ошондуктан мен райондук кеңеште депутат болуп турганда 2011 жылы көтөргөм бул маселени. Себеби мына өзүңөр көрүп турган ушул тегиздикте Тажикстандан чыгып бизге майрамдарда, тойлорунда ушул ат оюндорун уюштуруп жүргөн да. Анан мен кат жазганмын, бул каттарым деле бар. Областка жазганмын, райондукко жазганмын. Биздин жерби же Тажикстандыкыбы? Эмне кылып бергиле, аныктагыла. Эгер биздин жер болсо эмне үчүн карап турабыз? Очередьте турган адамдарга жер бербейлиби? Чек ара бекемделип калат деп ошол каттардын негизинде 2013-14 жылы трансформация болуп, анан ушул 2014 жылы берилген. Бирок булга чейин действительно көп документтер, көп кайрылуулар, көп эмелер болгон. Эгер биз бул маселени мен өзүм жеке көтөрүп чыкканмын, себеби депутат элем, элдин көйгөйүн аныктап чыкканда ушул жакты карап туруп действительно өзүм мен бир идея пайда болду. Биз азыртан ошол жакты ээлеп калбасак, Ак Сайык менен Көк Таш дагы тополоң бизде кайталанбайт, кепил боло албайт ички кийим деген идея келип, ошондуктан ушул жерди бердиргенге
салым кошкомун. Кош. Грайсырга чейин жүрөм да мен. Ошо бактарды кайтарам. Этең менен ошо бактын ичинде дөңдөрдө жүрөм грайсырларда. Ha, kündüzü günü kızgınlığına baktın çıkıp bakalım. Ona şam olacak, kama vakti geleyim de. Sivet çoğuydu. Hazır akümlerinizi alıp yüge aparıp koşuyorum. Yeteğiminin dağın maşına akıyla koyuyorum. Kaça saatteyim abi? Ben tünüme işlesen bulat. Koyup yarattırsa bulamadın ki itti akümlerim. Nakmiyatı tınçıgandan künün portredikini çeçem keşke. Kebir künleri özüm bir jak etip kalsam balda karanda kalat. Bu evin büyüğümüzde biz Lamçık'a kalıyor ha? Lamçık'a kalıyor bu demek. İçtiki, hala denilik balanın içtiki işit albayt bu. 12 volt da. Televizyon. Televizyon içtiki işit beyt. Tövbe ki jarıktı kalıyor da. Balarımız okuydu gel sabah. Keç kaldık olur. Sabah rasa kıyın alat balalar. Kışında yetenmen okuduranı sahibini aparıp koyan maçına binen. Aran it köp. Hani tüşen giyinini okuduranı tüşe ketet, keşke kendine şamda kıynalat da. Bari o ağayla yiyeceklerine maittim var düşündü. Yani tüşen giyinini okuduranı ek sağa cevabı verdi. Ovkatta şu yetimlerde baştan sekizlerine pişiriyoruz da, şamdan ağzına pişiriyoruz da. Karangırga çeyin. Şuradan. Svetimiz yok ha? Yok, svet yok. Çay kaynatabız, ot çakıp. Şu svet yok. Tamak kılabız. O çok o. Emni yürüne tabi kendisin de. Azır 6 yıl, 7 yıl olup kalı kendinizde. Şart beti oğur. Bunun. Biz manşetke 2005 yılı kegemiz. Şundan beri manşette bir svet, bir neme, karangıda yaşavat ağız. Başta divizyok menen yaratıp yüzdük, divizyok boğa kaldı. Oğa orası otuz da kettegen. Çılağa kaldı oğa. Hazırın bana baldarım, bana svet menen bir saat, iki saatte şaşırıp püşüp sabahın terli ettiğinden cahtı olan başka aile yok. Radyo yok, televizyon yok, şimdi körmüyorsun da. Üyde otursak, bir malı vakti, Nemede, Zastava'da baldar var, saldat baldar. Şu saldat baldar gel, çakırıp aldı. Ata bir yaka çıkındı. Ne gel, kel oğlum, kir çay içtesem, ya çayınızı koyun, tez çıkıp etin, betten o Nemede'nin tersi saldatları geldi, bekledi. Yani özü şu akılımı aldığa var, durdu. Yani çıkıp ettik. Ötte varsak Kızılbe'de, Nemeler, sprinterler varken Batken'e apardı dışarıda. Şu Batken'de, 4 gün şu Batken'de yaşayıp geldik. Kaytıp yesek, bette Spesnazmen'in Nemel'in balları varken, şunlar varken, şunlar Nemel'sine cattık da. Tınçıldı, pregor, boldu. Yem korkma yaşayı ben hızlı da kendine, kelip yaşayıp atağı. Senin o korkunuştu burada kendine. Мен дагы бир жолу суранып кетет элем. Урматтуу президентибиз Садыр Нургожиевич, урматтуу Улукбек Нарип силерден суранат элем да. Биздин Баткендин Карабагайыл өкмөтүнө караштуу Кызыл Бел айылынын түндүк батыш тарабындагы жаңы конуш Жолдошбай Момунов айылына эртерээк статусту берип, мамлекеттер тарабынан тез арада көңүл бөлүнүп, социалдык маселелер чечилиш керек да.